саламатсыздарбы. Ошентип мына быйыл дагы Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлиги акыркы коңгуроо деп аталган окуяга акча чогултуу маселесине тыюу салган буйругун чыгарды. Бул буйрукта ошондо бир адепсиз көрүнүштөрдү менен коштолгон ыксыз акча чогултуу, ыксыз бир окуяларды өткөзүүдөргө тыюу салып атат да. Анан эми бул Кыргызстандагы эгемендүүлүк мезгилинде акыркы коңгуроо салтка айланган көрүнүш бир жаман адаттар менен коштолуп мүлктүк теңсиздикти баса белгилеп, азыры кыйналып турган ата энелерден акча чогултуп, аларды финансык жактан кыйнап, үчүнчүдөн жана эң башкысы бул бир бейбаш окуялар менен коштолуп, ал тургай балдар кырсыктап, жаман жоосундар көбөйүп кеткендиктен мына ошондой кадамды коомчулук талап кылып, анан билим берүү министрлиги бул жолу эле эмес, жылыга эле ушинтип тыюу салып келет, жылыга эле өтөт да. 2021 жылы COVID-19 бизде акыркы коңгуроо өтпөй калган экен да. Болжол менен мына 2296 мектепте өткөрүлүптүр да. КМШда, Россия Федерациясын алалычы, Россия Федерациясында атайын бул кылмыш кодексинде каралган экен. Эгерде ушундай мыйзамсыз түрдө мектептерде, окуу жайларда бир акча жыйнала турган болсо, бул үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылат экен да. Ал эми мына Улуу Британияда болсо жана анда көп баскычтуу мектеп системасы да ошол бул белгиленбейт. Анткени мектепти бүтүү бала үчүн анча маанилүү эмес. Анткени келечекте аны чоң сыноо күтүп турат. Ал жогорку окуу жайынан кесиптик билим алууга тийиш. Анан ошого даярданыш керек. Мына ошону бүткөндөн кийин анан белгилөө маселеси жаралат да. А мындай өзгөчө шаан шүкөт менен белгиленген бул Америка Кошмо Штаттары албетте ошол жанагындай бүтүрүү балы абдан мындай бир чоң маанайда, жогорку маанайда өтөт да. Өзгөчө шаан шүкөт менен коштолот экен да. Мына ушундайга көңүл бөлүп өтүп атышат. Албетте жанагындай акча чогултуу маселеси бул өлкөдө дагы ошол жөнгө салынган. Окуучулардын өздөрүн, ата энелердин жардамы, каалоочулар болсо биздикиндей кылып жанагындай баланча сом менен чогултасак, баланча жеңге деген маселе жок. Алар ошол жылы бою даярданышып анан өткөзүп алышат да. Мына Өзбекстанды алчы, Өзбекстанда деле мына акыркы мезгилдерге чейин ушул жанагы акыркы коңгуроого тыюу салынып, акча чогултпагыла деп, мугалимдерге белек бешкек сатып албагыла, эч кандай бир кечелер өткөрүлбөсүн деп тыюу салган да. Бирок ал биз билебиз, Өзбекстанда деле бул салт бүгүнкү күнгө чейин уланып келе жатат. Ошол эле мезгилде билим берүү министрлиги тарабынан Өзбекстанда акыркы коңгуроону кантип ушундай бир коррупциясыз, же болбосо акча жыйнабастан ачык айрым өткөрүш керектиги боюнча ушундай бир жол жоболорун иштеп чыгып, өтө кыска мөөнөттө, бир 45 мүнөттө гана аягына чыгыш керек экендигин белгилеп келишет да. Жыйынтыктап айтканда бул ошол коомдун, өлкөнүн социалдык экономикалык абалына, маданий интеллектуалдык деңгээлине байланышкан нерсе көрүнөт окшобойбу? Ошондуктан жанагындай биз тыюу салган карабай өткүсү келип атат. Жанагындай бирөөлөрдүн мүлктү бай, байлыгы чоң аша чапкандар болсо жанагындай окуяларды уюштурап атат, жетпегендер болсо бизден акча чогултуп атат деп кыйналып атат. Ушундай бир эки ажырым маселе болуп аткандыктан жанагындай талаш болуп проблемага айланып атат да. Бул проблемага айланбай эле традиция катары, салттуу жөрөлгө катары иретке салынып, форматка салынып, окуучуларга, бүтүп аткан окуучуларга дагы, уядан учуп аткан мектеп уясынан ата энелерге да бир кубаныч тартылган, түйшүк эмес, кубаныч тартылган окуяга азырынча тилек каршы айлана элек.